Бишкек шаарынын Свердлов районунда сел саяктар үчүн убактылуу башкалкылоочу жай ачылды. Эски компанын ичине социалдык коргоо башкармалыгы тарабынан бөлмөдө оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп, жаңы матрас, жууркандар жана жаздыктар сатылып алынган. Кардын эрте түшүүсүнө байланыштуу үй жайы жок сел саяктар дал ушул жерде күн өткөрүшөт. Бияк мына 25-нде ачылды период кышкы сезонго. Мына азыркы 25-нден баштап 31 мартка чейин болот. Азыр мына 40 кишиге да орун даярдап койдук. Жастыгын, төшөгүн алдык. 6 тонна көмүр чүрдүк. Отунун алып келдик 2 куб. Отун суу салынып берди. Азыр күйүп атат. Мына азыр 6 киши келди. Биз күнүнө келип, эрте менен кечинде келип карап турабыз. Скорлор алып келет. Участковый милиция бекитилди. 3-чү СЦМ номер 3-чү. Ошондон врачтар келет 4-чү күн сайын обследование кылып турат. Мындан тышкары шаардын ар кайсы бурчунан чогулган үй жайсыз жүргөн адамдар үчүн бир маал ысык тамак берилип, сел саяктардын абалын үй бүлөлүк медицина борборунун адистери текшерип турушат. Бул жайга бүгүн эртең менен келген Кыялбек Акматбеков буга чейин ар кайсы жылуулук берүүчү түтүктөрдүн түйүндө күн өткөрүп жүрсө, эми жылуу жууркан төшөктө бут сунуп жатат. Күмүр жагы отурабыз, кыйла жылып калдык, Кудайга шүгүр. Мына кечээ кар жааган күндөрү бир неме ичинде эле жаттык, суукта тоңуп каттуу эле. Зайдык арагыштык. А мына Кудайга шүгүр алып келди, могул жерде от чаккыла деди, эже көмүрдү берди. Анан кийин көмүр жагып, мына уже жылып калдык, нормально. Запойдон чыккыча жумушка бар өзү, мен закройщик болуп иштейм да. Кайненемдин айынан ушунда түшүп калдым. Аялымды ажыратып алдым менден. 2012 жылы Россиядан келген өзү. Анан кийин кызым ооруп калгандагы мен буларды жөнөтүп жүргөм да бул жака. Мен бул жашыруун эмес, телевидениеге чыкса деле чыксын. Мен кызым ооруп калгандагы айназик 1,5 жашты болчу. Аны жөнөтүп жүргөм. Андан кийин менин контрагым бар болчу. 3 ай калган болчу контрагы. 2 жыл контракт түзгөндөн эмне? 3 ай калган болчу. Анан кийин 1 айдан кийин кайынэм звонок кылды, сен бирөө менен жашап атасың деп. 2 айда уже 1,5 ай өткөндөн кийин кайыным звонок кылды, Дордойдо иштейт. Ушунда сен бирөө менен жашап атасың деп. Кийин келгенде менен поезд менен келген. Анан кийин кайынэм дагы келди. Кайным дагы келди. Анан кийин алып кетип калышты да, болду ушул. Андан кийин Наркылды, берки болду, кичине кайра жараштык. Все равно алып кетип калышты. Канча уже 2,5 айдан бери жүрөм ушунда. Бир улум, бир кызым бар. Дениз и Айназик. Балам 4-чү класста. Кызым 4 жашта. Сагындым. Былтыр 9 февралда барып келгем, ошол боюнча барып элекмин. Алар ошто азыр. Ноокаттан болушту. Бүгүн баштан кечирип жаткан кыйынчылык көйдөндөгү чоң капачылыкты. Кайсы бир убакыттан кийин жылмаюу менен эскерүү бул жараткандан берген сыноонун жеңгендиктин белгиси. Мына бул жарандарды карап туруп, ошондой жеңишке ээ болсо деп тилейсиң. Баары кезинде ата энесинин бөпөлөп жакшы тилектер менен баккан баласы. Тагдырдын жазмышы менен дагы бир каарманым сел саяк деген атка коноо турат. 1984 жылкы болом. Мен ошто ата энемдин үйүн сатып келгем. Ошондон кийин бир участок алганмын. Ооба. 2 участок. Ак Ордо 3-тө Мира деген айымдан. Мүмкүн ошо боюнча участок дагы жок. Кийин аялым менен ошол участоктун аркасынан кайнем алып берген участокту. Аялым менен да ошо аркылуу ажырашкам. 2 кызым бар. Сагындым бирок кыздарымычы. Акыры ушинтип болмуш болуп көчөдө өзүм жашап жүрөм. Эч ким карабайт мен азыр. Экиде бир тумабыз.
İçim tokuşka çıkıp gitken. Ağağın tıbaran bilmeyim. Açılı. Жер аркылуу урушуп айылын качып кетип калды акыры. Кайка кеткен азыр да билбейм. Участокко барсам участокко башка бирөө үй салып койуптур. Аялым менен барганмын анда. Барсам ошо участокко үй салып коюп сот көрөбүз десек кайра андай мындай деп алдадыбы билбейм, түшүнбөйм азыр. Башка участок беребиз деп Ardeke de valda mına uşe mına 25 fevralda 3 yıl boladı. Hayalım 1 yıl mırın kaçıp etken. Açığı menen daha ayıpke tokşaydı bura aç. Apan gana alıp erdil oğa anday mınday dep turu algamın. Hem tapsın akçanın dep. 300'den 4600 dolar bergem ne iki uçastakka. Oşunda jerdi kayneniz alıp berip atat da. Kaynem arkulu alıp berip atat. Kitem bolim men özümün atım emes oşo kaynemin atın alganmın. Telefon bolsa sülöşü bile surap neme kılıp bereyin. Şerde kuram kısa koyup dur bile sülöşüp. Alo, kanday sapa? Yaşşı. Men kasak pa, nemeden televideniyadan çalıp attık ile apa. Bay, jer jönündöç. Oşol, baya, Mira ejen jönündö. Oşol hazır. Ne kılaylı da otağız, sot koyur eylü, bir belek bulaylı, sonu sorayın dedim öyle apa. Kılır, bunlar sen de kılır. Sen ne, sinema deli her sözünü söylesin ben. Çok, buna televiden yan, ben... Aksın, aksın, bir sonra dalgansı, herkese sorduktuğum bu. Ötken olsa ben kalamım, ben balis adamım, beni bir bıçak tat koydu, kalan bu kız dedin. Sen kaç sözü var senin? Dokümenti koluma berbeysin her onda. Dokümenti bize Elzan'ın kolunda, o Elzan özen. Ha, berbeysin be Elzan'ın nomeri. Elzan nomeriyem yok bende. Salamatsız be. Salamatsız. Bu sizin tınçınızda Super KG Portal'dan alatoz. Atın Maksat Boğaz, jurnalist. Çimbi küyöv alanız siz arkılığı jer alganı? Oo, açır, men öz kolum menen esettet bergemin. Aha. Jerdi sizin namınızka jazdırgan turbay be dokumentte? Men atman alınga, bulardım, pasportu jok bolup kalıp alıngan. Naga oşo birö ayta kalgandan, Rahima degen birö ayta kalgandan men dostum patruşkam aybay jakşı berlik dardan degenden alıp Bergen ile, ese mol kesip verip alıp kayra bir yolu tatlı, oşan da yol cürbeyi bulurlar. Bunlar oşanın dert denenen, sırmışlar, buzul atmaya, uruşcan gel olmuşu. Akşam getirip barı bastı buna özü de bilir kazanacağım. Al daha barı bastı o şu çektin derdiden öko vuruşup muştasi öko turmuşu kuzun vata. O şu sokma ben hasta benim bas gördürdüler. Ben azı tutum olup basardayım şu barı da yapmayayım mı? Sotko bular kayrılış albaydı da ankeni dokument bular da mesti. Dokument sizin namınızka yazılgan, üy sizin yerini sizin namınızka yazılganlıktan siz kayrılışınız gerek de sotko. O şu oşanda yapılsın ben de baramın o şu kayrılış. Makul, selamat tağalınız.